Көптөн күткөн бүткүл дүйнөлүк жайкы Олимпиада оюндары өткөрүлө турчу мезгил келип жетти. 23-июлда Япониянын Борбор шаарында Олимпиаданын ачылыш аземи орун алганы турат. Учурда Кыргызстандын курама командасы бул оюнга кызуу даярдык көрүп жаткан убагы. Ал эми Улуттук олимпиадалык комитет спортчулардын ачылыш аземине кие турчу формаларды Кыргызстандын алдыңкы дизайнерлеринин бири Дилбар Ашымбаевага буйрутма берген. Дизайнер форманы кыргыз улуттук оюусу менен Сакуранын басылган формасын кыска убакытта даярдаган. Я подумал, что нужно еще что-то внести, потому что вы, если обратите Биз внимание, Улуттук олимпиада комитети тарабынан так техникалык тапшырма алганбыз. Улуттук колоритте жана сөзсүз Сакура камтылсын деген тапшырма беришкен. Анткени Япония абдан спецификалык өлкө. Сакура алар үчүн абдан маанилүү. Костюмдун жарымы кыргыз стилинде, жарымы япон стилинде болду. Биз көнүп калган кыргыз колоритинде эмес, маралдын мүйүзү, эр жүрөктүүлүктү чагылдырган орнамент жана Япониянын назик сакурасы. Бул сакура эле эмес, баткендин өрүк зарына да окшошуп кетет. очень приятно, конечно. Это, говорит, не японская сакура, это цветет баткенский абрикос. Бул тигилген кийимдер коомчулуктун талкуусуна алынып, социалдык тармактарда ар кандай ой пикирди жаратууда. Ак жакшылыктын жышааны деп колдошсо, айрымдары Сакуранын басылышына каршы чыгышууда. Алсак Элнура Кулуева өзүнүн канчалаган терс пикирлерин жазган. Форма жакшы болбой калыптыр. Жайкы Олимпиада Япониянын Борбору Токио шаарында өтөт. Японияда сакура өзгөчө символ. Япондор өз мекенде өтүп жаткан Олимпиадага биринчи сүрөттөгү кийимдер менен чыгышат. Япониянын символу сакураны кошушкан жок. Сын дизайнерлерге, комитетке, ортодогу кеңешчилерге айтылып жатат. Фантазия ак чепкенге жана ийиндеги сакурага эле жеткендиги күйгөн кеп. Сын пикирлер бул убакытка чейин айтылып келген жана айтыла берет. Бул убакытка чейин Улуттук олимпиада комитети дизайнерлерге сынак жарыялаган. Ал сынактарга Дилбар Ашымбаева катышпаса да, комитет Ашымбаеванын мода үйүнө кайрылышкан. Мындан улам бул иретта тендер жарыяланган эмес. Айтылган пикирлерге карата Дилбар Ашымбаева бул нормалдуу көрүнүш дейт. Я выполняю свой долг перед страной, это для меня огромная честь. Биздин элге эч качан эч нерсе жакпайт. Качан гана чет өлкөлүктөр тарабынан жакшы пикирлер келе баштаганда башкача реакция кыла башташат. Бизде эч ким эч качан бир нерсени мактабастан жамандап турабыз. Негатив гана айтып турушубуз керек. Биз бул убакытка чейин сынакка дагы, тендерге дагы катышкан эмеспиз. Тендер болгон учурда башка дизайнерлер жакшынакай костюмду сунуштай алган эмес. Комитеттен бизге эч нерсе жаккан жок. Баарынан баш тартып сиздерге кайрадан кайрылып жатабыз дешкен. Дизайнеру, кто работает с орнаментами. Күрмөдөн турган улуттук оюулар менен тигилген кийимдер Олимпиаданын ачылыш аземинде гана кийилет. Ошондуктан ал спорттук эмес, парадтык кийим болуп саналат. Мындан улам кыргыздын улуттук кийими катары саналган чепкен кийүүнү коомчулук туура көрүп турат. Спортчулар катардан өтүп жатканда форма өзүнө тартып туруш керек. Андыктан ак түс жана улуттук оймо чиймелер сакура бул бири-бирине төп келип турат. Кыргыздар кийимди сындабастан Олимпиадага бара жаткандарга ак жол кааласак болмок дейт ишкер Айнура Сагынбаева. Биздин мамлекетибиз эмне талап кылып атканын эч нерсесин билбей туруп эле, ой бул спорт кийимди кантип спортко чыгышат деп жазышкандар абдан эле күлкүлүү болуп эсептелет деп ойлойм да. Анткени олимпийский оюндарга барганда эки түрдүү кийимдер болот. Биринчи жана парадка чыгуу, өлкөнү маданиятын көрсөтүү. Экинчиден албетте андан тышкары атайын спортко кийүүчү кийимдер да бар. Аны билбей туруп эле, ой бул спортко жарабайт деп эле жаза берсе, бул менин оюмча сыноо эмес. Тигилген формалардын баасы 95 000 сомду камтыйт. Комплектте жалгыз калпак менен күрмелемес. Мындан сырткары спортчуларыбыздын спорттук жана атайын спорттук кийимдери бар. Ошондой эле бут кийимдеринен өйдө шарфына чейин камтылган. Салтанаттуу жүрүшкө кийилчү кийимдин акчасы Улуттук олимпиадалык комитети тарабынан толук каржыланган. Нуржан Султанбекова, Өскүн Жороев, 7 канал, Бишкек.